Филис эжени ушунчалык жакшы тарбиялапсыз, ушунчалык ыйманы күчтүү. Экинчиден, сулуу. Жөнөкөйлүгү эми айтпай эле койсом болот. Алла ыраазы болсун сизге, апасын көрүп кызын ал дейт. Өзүн бул дүйнөдө аз эле жашайбыз. Ушу кызыңызды өткүр балага бере деңиз. Пожалуйста, алып кете бер, каршы эмесмин, берем. Мен да урушуп айтып атам. Мен да азыр эле кызыма айтып атам урушуп. Ал бала атайын келсе, сен эмнеге неме кыласың, анда сүйлөшпө же болбосо тий, мага келип айтса, мен берем, жөн эле берем деп атам. Алла ыраазы. Берем, кызым, берем сага, кел, алып кете бер. Жок, мен өткүр айтып атам, өткүр аба мени карындашындай жакшы көрөт десем, анда өткүр абаны тааныштыр, мен дагы аны баламдай жакшы көрөйүн дейм. Айттым, болбосо мени тааныштыр, мен да баламдай кабыл алайын деп. Сиз мени карындашым деген баштадыңыз. Алайын мен. Өзүңүз чечиң, мага баары бир. Мен Бишкекке барып эле сени алып келем мен. Болду, сиз бүттү, сиз жаңы эле атың ким эди дедиңиз го, бүттү уже ал тема. Жок, эй, адаш. Ада, Эчтеке болбойт, адаш, адам деген ошо жаңылбас, эчтеке болбойт. Кандай, мам? Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк бар дейт, эчтеке болбойт. Алтын баш аман болсо дейт, алып кете бер. Алтын баш аман болсо, сен Кыргызстан далай төрөлөт деп болбойсуң. Болду. Тупа туура айттыңыз, эже. Бирок апасы ыраазы экен өткүр аба. Давай, алам. Жок, азыр отурсам, ошентип болуп мага ушинтип айтат. Вообще сонун болду да, атың ким эди дедим. Мамам өтпөдү. Шермен деле, Шермен. Ой, мага тийсең жыргай. Болбой калдым. Алып кете бер, мен макулмун. Мам эле уже сөз жабылды деп атасыз, өзүңүз жабылды дедиңиз, болду. Ай, кудай ай. Алып кете берем. Баткенге кыз бере, кызымды берем же болбосо ошол жактан кыз алам. Кыз алалы. Жок, сени берели биринчи. Мен аяка барсам, кор болуп кетем мен. Эмне кор болосуң? Буту Мен өлүп калам. жашайбы? Мен эме, сейрек кездешкен жаныбармын. Ошо, кудай ай, сага окшогон эле адамдар бар, эчтеке болбойт, көнөсүң баары эле. Мени уйпуй сүзүп өлтүрүп Ой, коет. уйду сен сүзөсүң ал эртең, сени сүзбөйт. Мага жаккан коёну бар болчу, өткүр абачы. Баягы күнү алып союп жеп. Ой, аман болсо дагы коён. Эй, эже, мени угун. Алтын башыңыз аман болсун, жорткондо жолуңуз болсун, кайтканда койнуңуздарыңыз толуп, сапарларыңыз бейката болуп, ушул кызыңыз Баткенге келин болсун. Өмүрүңүз узун Кабыл болсун. болсун, Кудай кабыл Мага болсун. тийсең, жорткондо жолуңуз болуп, кайтканда койнуларыңыз толуп, сапарларыңыз бейката болсун. Жегениңиз алтын балык, жегендериңиз жүзүм. Неме тилесеңиз, жакшылык күндөр жүрө бериң. Менин апам болосуз. Мамам эми баягы айылда киши, баягы карапайым кишилер түшүнбөйт да. Атайын ошо Баткенден эмнеге келди анда дейт. Баткенге сүйгөнүнө жолукканы келди деп, сиз экөөбүздүн видеосун чыгарып коюшуптур. Сүйгөнү менен жолукту деп. Укпайсызбы? Анан Баткенге үйүнө уксаңыз, азыр кашык менен бир чыгам. Анан Баткенге ал деген, ой, Бишкекке бул деген үйүнө оокат алганы келди. Оокат товарлар, эмне, үйүнө керектүү нерселерин алганы келди десем, жок, ал эмне, Баткенде сатпайт бекен, анан ал сен жакшы көрбөсө, акчасын коротуп келбейт болчу, анан аяктан бияка келиш канча акча деп акча эсептеп жүрөт бул киши. Анан ошентип сени кош эле, кош дегенден, сизди кошсом эле, атың ким эди деп өткүзбөй. Болду, болду, болду мен. Берем кызымды, айтып кой. Жаман болду да, сонун болду да. Сиздин кызыңызды мен Эчтеке. өтө жакшы көрөм. Баткенге келин кылып алып келишим керек. Өтө жакшы тарбия берипсиз дейт. Өтө жакшы тарбия берипсиз. Алам мен. Бул киши бербеген тарбияны. Берем, алып кет. Алып кете бер, кызым, берем. Эже, ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Валейкум ассалам. Жакшы, шүгүр. Өткүрбектин энеси, сизге Лейлектен сүйлөп атамын, Баткенден сизге ысык салам. Эмеден биз Баткенден келин эле алалы. Жок, кыз берем. Баткендин Азыр келиндери үйдүн болот. көп бар. Молодец, эй, сен жаман тура. Баткенге кыз берем деп атат. Кай кызы жок менден башка. Сен эмнесиң, кемпирсиң. Мен өтүп кеттим срок. Молодец, сиз, эже, молодецсиз. Эже, мен барайын, а, онда даяр болоюн, а. Ишке барып. Сүйлөшүп келе бер, мен эртең айылга кетем, алып кете бер, макул. Мам, билесиз, биздин үйдө мындай темалар мындай эме да. Эмне? Мен эң жаман көргөн нерселерим, бирөөгө үмүт бербеш керек, мам. Жок, чын. А сен эмнеге чакырдың, үмүт бердиң анан? Мен чакырбадым, валлахи деп атам. Иши менен келдим. Мен мындай нерсени, билесиз, өтө мондай эме карайм. Кылдаттык менен карайм. Андай тамашакөй болсом, мен эмгичекти беш жерге тийип чыкмакмын. Кимиме тийбегиле. Ол жоктон болчу, акыла. Ол жоктон бол. Эже, бере бериң, Баткенге бере Мам, бериңиз, алып кете бериңиз. айтып коюңузчу, валлахи, мен сизди чакырбадым. Чакырган, алдайт. Амин. Көрдүңбү, эй? Мына мам нан турат, мага ишенесизби? Мен Ишенем анан. Эле жөн экен да. Ал калп, мына мен чакырбадым, өлүп кетейин. Бизде өлтүрүп коюшат, ал мындай балага эмнеге үмүт берип чакырдың деп, бизде эме сөз. Чакырган алдай берет, эже, алдай берет. Мага ишенесизби? Же Баткенде өткөр. Эже мага ишенет, эже, молодец. Антпедим. Сиз ишенбеңиз. Жок, ишенем, өлүп кетесиң го. Ушу болду эми, анда болду. Үйдө ушундай келсең, өзүчө сен ушу баланы чакырган экенсиң го, жолугайын деп чогулупсуң, элдин баары, ютубтун баары жүрөт. Ким эле Сен эмнеге бактылуу бол. тиесиңби дейт анан. Сүйгөнүңө жолуктуң. Жок, мен таң калып шокмун го. Мен ал байкем го десем, таң калып, элдин баары жөнөтүп атат дейт. Анан бул киши кичине серьезныйраак караган киши да, анан мындай. Эже, Баткенге бере бериң келин немеңизди, кызыңызды бере бериң Баткенге. Баткен тарап. Баткенге кимге, сагабы? Сиз атын ким эле? Атын унутуп калып атасың анан. Жок, эй, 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 жок, эй. Анан мен чакырбадым, Өткүр байкени өзү, Өткүр байке. Кудайым насип кылса, буйруганы. Кимиң алсам, буйруган. Мына, болду. Кыздын апасы сонун эже экен. Конечно, кыздын апасы сөз жок экен. Мен таң калдым. Мен наоборот, урушуп атат экен, ютубка чыгып кетипсиң, шерменде болдукпу деп айтабы десем, наоборот, жок, мен Өткүргө беремин, бар, тий деп атат. Молодец сиз. Баланы кыйнаба деп атат, эй, туугандар. Өткүрбек ачып аткан экен, жакшы болуптур деп. Молодец сиз, эже, молодец. Алла Таала сиздин жүрөгүңүзгө иман, беш убакыт намаз берсин. Баягы көрсөттүм го, группага жөнөтүп алышыптыр, күйөө бала келиптир, күйөө бала минтчи, маани деле бербегем да, мамам деле. Анан азыр отуруп, типа эми стол үстүндө сүйлөшүп отуруп, анан мен эфир кыйшыңдап ачып ийсем, анан телефонду кармап ачсам эле сүйгөн пүйгөн деп чыгып калат баягы мамам. Анан эртени жаз кылбай, анан кыш кылбай деп акырын баштады да. Сен ти балага кетпейсиңби, ти балага кетпейсиңби депчи. Молодец сиз, молодец сиз, ушунчалык жардам кылып. Молодец, урунда сизди Өткүр байке болбоду да, бирок мына Кудай бар да, Кудай бар, көрдүңүзбү? Мен сизге кандай чын ниетимден мындай отношение кылганымды бир Алла бар да. Мамам айтып атам, карганып атам менчи, мына нан турат, мама, мен сүйөм дебедим десем, сен үмүт берген үчүн ал бала келди, сен бирөөгө бир нерсе үмүт бербесең, келбейт эле деп мени такап койду да. Нан турат мына десем, мына коштум деп коштом, атың ким эди деди. Үйлөнүп кетмек экен. Жөн тура. Эже, рахмат, Алла ыраазы болсун. Атың ким эди дегенде, мамам монтти да, шерменде. Спасибо большое. Мен четте адашып кеттим деген. Волшебник, мен шетте адашып кеттим. Мага бир Сен кайсы жерденсиң, балам? Лейлектен, Лейлектен. А, жакшы, жакшы болду. Же бересизби, эже, кызыңызды? Кызыңызды бересизби дейт. Эми Кудай буйруса, алып кете бер да, жакшы, ал Кудайдан да. Мен азыр деле бергим келип атат. Күйөө алып, сендей күйөө ала күткүм келип атат. Азыр деле бергим келип атат. А күйөө бала, мен атымды унутуп кала берсе, сиз вообще тааныбай койсуз. Эже, сиз азыр берем, азыр берем десеңиз, биз срочно бир 4 күндүн ичинде үйдү бүтүрүп, Бишкекти титиретебиз, эже. Нарынга. Тапкан тупканыбызды апарабыз сизди ыраазы кылыш үчүн. Мага эчтекеңердин кереги жок, главное, алтын башыңар аман болсо болду. Кандайча кереги жок? Кученен сатып жүрмө, анан бактылуу болсоң, ошол эле жетет. Кученен акча пакча эмне түшөт, анан бакыт керек да. Калың кереги жок деп албаймысыз? Ыраазымын, айлана. Ами? Сиз үйлөнсөңүз, титиретем Кыргызстанды, Бишкекти, ушундай баягы кыламын деген укаларыңыз бар эди. Олордун аттарын биякта жаңыртпайын. Жок. Сиз үйлөнөм эле десеңизчи. Жаңыртпайт. Эке, мага эмне деп атат, билесизби? Титиретем деп, суук эшикке тургузуп коюп, үйлөнгүчү титирет. Болду, болду, болду. Сен алдыңды атың ким эле деп атат. Мамам айтып атат, сен алдыңды атың ким эле деп турсаң, биз барганда суукта эшикке тургузуп койсоң, конечно, бүтүн Кыргызстанды титиретесиң дейт. Жок, мындай кылбайбыз, эй. Эжеси апасы совсем жакшы. Мамаң көңүлү ачык аял экен, Аллах ыраазы болсун деп элдер жазып атат, мам толтура. Молодец, эже, молодец, Алла ыраазы болсун. Эже, Нарынга барамын, ушу кызыңызды барып алып келем. Сиздин алдыңызга барып конок боломун. Сиздин алдыңызга барып конок боломун. Конок кыласызбы? Үйүм бүтсө, үй тоюма. Келе кой, келип, келип конок кылам. Эшигим ачык, келе кой, келип, келип. Чакырам, сизди конок кылам, эже. Ошо жаңы бизден Нарындан келип тосо кой, келип, келип күтүп алам. Жок, мам, Нарында. Ой, жаңы жылдабы? Ооба. Тоңуз, üşүйсүз. Ушубайт, потом очаг отургузуп коюп. Эле чыгабыз, эже. Üşүйт десем, эме дейт, üşүбөйт, от жагып, мечиттин жанына отургузуп коем дейт. Молодец. Бул байкенден суукка көп чыккан болбойт, билесизби? Эмеде передний привкуста эме бар да, асимметрия тишиндечи, оозунда. Мындай оозумда тиш астына чыгып турат. Жүрөм, Орун. Алдап атат Филис, эже, алдап атат. Кышы менен. Ошондой асимметрия бар, асимметрия болгон үчүн тиш астыга чыгып турат. Ал суук тийсе, мындай бүт суук тиет. Келе бер, келе бер. Палачаны неме, шарф оронуп алып келе бер, күтүп алабыз. Болду, болду, барабыз, эже, барабыз. Мени чакырбайсыз, ушул өткүрбай Ой, экен. сен басыңа сен алып барасың да үйгө. Мен Мен кантип алып барам, өзү эле бара берсин. Бишкекке келип жүр, апаңа тааныштырам, сенин апаңды алып бар мага. Менин балам болчу деп коем. Жок. Биринчи үйгө. Таштап кеткен. Давайте за правду. Мен сизге айтканмын, сизди кандай апа чоңойтtu экен, апаңыз менен бир жолугайык деп айтканмын, туурабы? Кел, келе кой. Мен, эже, мен муну алдынан Алла Таала менин жүрөгүмө баягы бир нерсе берген экен да. Ушу Филистин апасы менен сүйлөшкүлө депчи. Ток өтөр адам сиз экенсиз. Алла ыраазы болсун сизден. Мындай эжени кайнене кылып алган бактылуу болот дейт. Мам, звезда болуп кеттиңиз го. Мен жөн эле немеден көп неме болот керек да. Бак берсе, Кудайым бат эле берсин дейм, бакытын. Бирок мага бербейт жакшы. Ой, сен өзүң ушинтип эле антпей эле тап да өзүң. Сразу тааныштыңбы, кечке сүйлөшпө. Болду, акырындык менен турмуш кур. Биринчи сулуусуң, анан отуракайып, отуракайып атат. Кайра өзүң оңоп аласың, анан эчтеке болбойт. Турмуш ошонусу менен кызык. Өмүр бою кара да болуп өтөсүң, тийбей. Мен Ихсан байке, ассалам алейкум, Ихсан байке. Осы. Бирөө келип калды. Рахмат подарка аткандарга. Кыз канчадай? Кыз жаш эле, жамаат. Кыздын жашыны мен билем, бирок айта албайм да. Өзүнөн сураңыздар. Сиңдиңиз болсо бериңизчи дейт. Сизге эме болгусу келип атышыптыр баары, күйөө балага. Ой, болгону ушул эле кыз, бир эле кызым бар менин Биякта болгон. жазып атат. Мен улуураак болуп калат экенмин просто. Сиңдим жок. Да? Мен жалгыз эле кызмын. Бир эле кызмын. Бир кыз, бир уулум бар. Битти. Башка сурабагыла. Обмен возврату не подлежит. Битти. Ошо кызым менен көзүм түргөсүндө күйөөгө чыгып, колун алып алса болду ошо эле. Короз чай каяктан? Силердин апаңар деле ушинтип, элдин баарынын апасы ушинтип, менин көзү тирүү кезимде күйөөгө тийип, анан бала чакалуу орун тапсаң болду, анан мен өлүп калгандан кийин минтип каласың деп ушундай, э? Бар мындай да эми. Кыз баланы ошондой дейт. Үч, эки роза берип коелучу. Жабай. Эже, кыргыз эли жазып атат, Өткүр беке кызыңызды бериңиз деп. Мен мамам уже серьезно карабай коет. Өткүр байке уят кылды го. Келиңиз. Мамам канчадан бери могул бала эмне группада баягы күйөө бала келиптир, мындай мындай жаман жакшырбайт. Мен группаны ачып азыр окута алам да, көрсөтө алам. Эме кыла беришчү да. Мен сага көрсөткөм го баягы Ису. Ооба, я знаю. Мамам дагы акырын бир нерсе эле сүйлөп, анан Өткүр канча бир тууган экен деп ушинтип аткан да. Келгенине бир жума болду, канча болду, Ису? Бир жума болуп калды, э? Открой мою. Волшебник! Дедим. Анан эме, мамам мындай акырындан сөздү эметип аткан. Келгенине, айылдан келгенине бир жума болуп калган. Анан келип эле тиги Өткүрбек канча бир тууган экен деп ошентип сурады. Анан эки бир тууган экен деп койгом. Анан ата энеси каяктан, эмне кылат экен деп ушинтип сурады. Анан ата энеси жок экен деп койдум. Анан каякта деп сиз жөнүндө сурагандан эми билген нерселеримди айтып аткам да. Бул жактан эми ушундай Ису деген братишкасы бар, ушундай. Эже, мен айтайынбы? Айта кой. Всегда туура сүйлөймүн да. Бизди милиция чакырган жок шааргачы. Биз мынау үйдүн строй материалына бардык. Анан милицияга мен жаздым, менде переписка турат. Идемте вот покушать деп мен айттым. Келиңиз, Өткүр аба менен жолуктурайын, карындаш катары депчи. Анан мен Филисти мен эже деймин да. Койчу, эже, рахмат. Анан Филис менин эжем болуп калган. Өткүр аба дагы эми азыр Өткүр иниңизди туура түшүнсө болот. Азыр кимди эле болсо аламын деп атат. Азырчы ушу катын болсо болду, жашайм деп атат да. Жашоого талпынып атат, эже, бул муну да туура түшүнүш керек. Үйлөнүшүм керек мен. Бактылуу бол. Сизге бирок Сиз менин мамама үмүт берип атасыз. Сизге бирок Алла ыраазы болсун, эже, кызымды беремин деп айтканыңыз үчүн уже бергендей эле болдуңуз, эже. Жок. Өткүр аба, мындай көп адамдар тайып кетет да, мен көргөнмүн да, тайганда кой деп элечи. Сизден Алла ыраазы болсун, эже, ушунчалык сүйүндүрдүңүз. Келине да бул да. Жок, мына нанып турат. Үйгө келсем, үйдө эме мынтет: сен ал балага эмнеге үмүт берип чакырасың, тиесиң деп. Анан мен чакырбадым. Кылып атабыз, эже. Карындашым болот бул. Мага бала, сен да мага бала бол. Бир эле эркек балам бар, экинчи балам болуп ал. Мындай башкача көз карашта да. Майли, эже, майли. Эже, бул карындашым болот экен деп тамашалап эле айтып атабыз. А кечирип коеюн. Булар араң эле турат го, меничи момундай. Жок эмес. Тамаша, Фелис карындашым. Тамаша бул. Көрүп тамаша деп. Тамаша. Анан дагы болбой. Ошо карындашыңа жакшы жигиттер болсо таап берип кой, алып берип кой, ошо жаныңа алып барып. Баткен. Күйөө бала күтүп ал. Мам жети таштан. Келин болобу экен, айтыңчы. Иә. Баткенге келин болобу экен. Кудай тааламчы, илбой жактан буйруп койсо, илбой жерге бара берет, маңдайына жазса ошону. Ана. Ана. Может, Баткенден, может, Таластан, может, көлдөн, кайсы жерден буйруса да бак ачылсын. Эже, бул Оштон. дүйнөдө сиздей түшүнүктүү аялды мен биринчи жолу гана көрдүм, эже. Молодец, эже, молодец. Алла ыраазы болсун, эже. Биз тамашалап эле айтып койдук. Анда мен Өткүрбек деген да балам бар деп айтып жүрөйүн мындан ары. Айтып жүрө бериң, майли.